Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Урматтуу мусулман бир туугандарыбыз, Алла Таала мойнубузга фарз кылган ибадаттардын эң улугу бул намаз. Мурунку сабактарыбызда дагы намаз жөнүндө кеп кылдык элек. Бирок ошо намазды кандай окушубуз керек? Намазга киргенде хушуу деп коет. Алла Тааладан бир коркуу менен оку, Алла Таалага берилүү менен оку. Ошо намаздарыбыздын ар бир аракетинде ошо аламдарды жараткан Алла Субханава Тааланын астында турам деген бир ушундай сезимдер менен окулбаган намаз бул пайдасыз намаз болуп эсептелинет. Бул Алла Таалага намаз окуганда Алла Тааладан чыныгы коркуп, ошо намаздын негизги маанисине жетип, Алла Таалага ыйлап окуп, Алла Тааладан бир коркуу менен оку, бул ушундай бир бийиктик нерсе. Мисал үчүн биз денебиздин ичинде рух болбосо, жан болбосо дененин эч кимге кереги жок, урматтуу бир туугандар. Биздин ичибизде жан болгон үчүн, дененин ичинде рух болгон үчүн бирөө келип биздин башыбызга топурак чача албайт. Эгер бирөө келип туруп ушундай жандуу кезибизде топурак чачырса, эң жакын адамыбыз менен да мушташып, жакалашып, ушул жерде жаңжалдашабыз. Качан рух чыгып кеткен учурларда бир ошо денени алып барып тезирээк көм салгыла деп топуракка көмгөнгө шашылат экенбиз, урматтуу бир тууган. Ошон үчүн рухтун канча даражада турарын ушул мисалдан билип алалы. Намаздын сүрөтү менен тура калып, үрүкү кылып, сежде кылыш бул сүрөттөрү. Бул сүрөтүн эле кыла берип, бирок ичинде коркуу менен ошо Алла Тааланын астында турам, ошо намазым Алла Таалага жакса экен, намазыман Алла Таала ыраазы болсо экен деген бир коркуу менен окулбаган намаз урухсуз денеге окшош болуп калат. Урматтуу бир туугандар, бул нерселерге көбүрөөк көңүл буралы. Намаз деген биздин жаратуучубузду тааныта турган, жаратканды жакшылап жаратканга, Алла Таалага жакындата турган, жаратканды пендесине жакындата турган эң чоң ибадат бул намаз болот. Намазсыз биз эч убакытта Алла Тааланы таанып, Алла Таалага жакындай албайбыз. Ошон үчүн ар бирибиз бул нерсени ойлошубуз керек. Намазы жок адам Алла Тааладан алыс адам, намазы жок адам оозу менен Аллах, Кудай деп сүйлөгөн менен ал Кудайдан алыс калган адам, Алла Тааланы тааныбай калган адам деген натыйжага келебиз. Биздин бул дүйнөгө да жаратылышыбыздын сыры бар, урматтуу бир тууган. Ушул бир ручканы заводдо жашай турган болсо, ушуну менен адамдар бир нерсени жазсын деген ниет менен заводдо жасайт. Алла Таалада бизди жараткандын сырлары бар. Жаратылышыбыздан сыр болгон нерсени Алла Таала Куранда "Ва халактул джинна вал инса илля лиябудун" мен инсандар менен жиндерди өзүмө гана ибадат үчүн жараттым деген. Ибадаттар деген саны жок ибадаттар бар. Аны сан менен санай албай турган жашооңдун баарын ибадатка айландырсаң болот. Бирок ибадаттардын эң башында турган нерсе бул намаз, урматтуу бир тууган. Биз бир адамдарды көрөбүз, Кудай сактасын, колунан ажырап калган бар, манжасынан ажырап калган бар, бир кулагы жогун көрөбүз, Кудай сактасын, көздөн ажырап калган, бөйрөгүнүн бирөө жок. Иши кылып бир нерсеси жок адамдарды да жолуктурсак болот. Бирок эч качан башы жок адамды көргөн эмеспиз. Намаз деген ибадаттын башы деп эсептейли. Бардыгыбыз мусулманбыз деп атабызбы, намазыбызды ордунда тургузалы. Намазыбызды Кур'ан-ы Каримде акимус-сала деп келет. Кур'ан-ы Каримде силер иқраус-сала, силер намаз окугула, намазды кылгыла деп айткан эмес. Кур'ан-ы Каримде акимус-сала эмне намазыңарды тургузгула дейт. Мына ушуну тип-тик туруп турганды туруп турду дейт. Минтип турса, муну туруп турду деп эсептебейт. Минтип жатканды туруп турду деп эсептебейт, урматтуу бир тууган. Алла Тааланын колдонгону намазыңарды тикесинен тургузгула деген. Намазыңарда кемчилик болбосун дейт. Биздин дүйнөгө жаралышыбыздан максат ушул экен. Бардыгыбыз Алла Тааланын ыраазылыгын алуу. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям бул дүйнөдө ушундай дайыма камыштардын үстүндө ушундай уктайт эле. Астына ушундай бизге окшоп олпок төшөктөрдү салып, бир дивандарда уктаган эмес, урматтуу бир тууган. Бир күнү Умар радыйаллаху анху жанына келип калса, камыштын үстүндө уктап, камыштын издери денесине өтүп калганын көрүп, Умар радыйаллаху анху: "Я Расулаллах, о Аллахтын пайгамбары,
Dünyanın balança kavimdin padişaları, balança mamleketin padişaları uşunday olpok töşöktörde jatıp atışat. Sen alamga paygambar bolup gelgen insansın. Uşu kichine bir kalınırak neysege jatpaysınbı degende Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ey Umar, dünya men üçün emne bolup kalıptır. Dünya men üçün uşunday nerse degen eken. Bir adam uşunday bir ısık günü saparga çıkıp bir jerge gelip durup bir daraktın astında kichine kölöp durup kayra al daraktı taştap durup kayra saparını ulap ketken siyaktı degen eken. Dünya maga uşunday ile saparda geletip bir kölöp durup kayra ketip kalaganday nerse dep Peygamberimizni dünyanın hakikatini uşunday dep düşündürgөн. Oşon üçün alımlarыбыз adamlar dünya menen özlörün bay sesip atkanda sen Allah'a tayanуң menen özüңdü bay seskin. Bir adamlar dünyany uşintip taap alıp durup dünya menen sүйünüp atkanda sen Allah Taalany taap alganyň menen sүйüngün. Dünya adamlar bir özünün süygön jakyn adamları çoң bolup işteyet, bul maga paydası tiyet, bul mega uşu kırışa bolat dep adamlar menen maktanyp atkanda sen Allah Taala meni koldoçu dep Allah'a tayangın. Adamlardın bardygy özlörünün çoңdoruna, özlörünün baylarına çurkabalardan rızkı surap atkanda sen Allah Taala'dan rızkı suragın dep alımlarыбыз bizge osiyat kılat. Urmatlı bir tuğandar, oşon üçün bardığımız oylanalı dağı okugan namazlarımızды tekke ketpesin. Namazlarımızды Peygamberimizdikindey kılıp okuylu. Namazlarımızды salafı salihin, ilgerki sahabalarday, tabi'inderday, ulu zatlar kantip namazda turgan bolsa taga şonday okuylu. Bul dünyaga geldik bi, bul dünyanın en tattуу nersesin tatıp durvanan dünyadan ötölü deyli. Bir jaka eger konoqa barsak, oşol jerde bir daamdуу tamakты jep anan oşondan lazzat alıp durup kaytabız. Bul dünyaga da ar birimiz konoqa gelgen biz urmatlı bir tuğan. Uşu konoqa gelgende dünyanın en tattуу nersesin tatıp ketpegen adam en baykuş adam degen eken. Dünyanın en tattуу nersesi ne dese, dünyadagi en tattуу nerse bul huşu menen Allah Taala'dan korku menen namazdı namazday kılıp okup namazdan lazzat alуу dünyanın en tattуу nersesi degen eken. Eme urmatlı bir tuğandar bardığız namaz okup atabız. Birok namazdarda köptөгөн hareketlerdi kılıp namazda turup arjak beri jakты karap, namazda turup tırmanıp, namazda turup butlarыбызды uşalap, namazды şaşıp buşu okugan namazlar bul jakşı namaz bolup eseptelinbeyt. Umar radıyallahu anhu aytkan eken, bir günü bir adam gelip namazda turganda uşintip karasa ulam sakaldарын mintip tırmagılap, denesin tırmagılap atkanda bul adamdın jürögüne Allah'dan bolgon korkuu girbeptir. Eger Allah'dan bolgon korkuu jürögüne girgende namazda turganda deneleri de kıymıldabay kalat ele degen eken. Urmatlı bir tuğandarыбыз ar birimiz özübüzdün namazыбызды surap körölüçü kanday okup atabız. Namazda turganda oylorubuz uşu Allah Taala'dan korkuu bolup atabı, Allah Taala'nın biyiktigin elestetүү bolup atabı, uşu denelerimiz kıymıldabay kalganday bolup durup uşuntip namazdın içine uşuntip süngüp girip ketip atabızbı, je bolbosa epte bile kutulabız dep turup rükû secde kılıp atabızbı, ar birimiz özübüzdün namazыбызды oylanyp körölü. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir günü meçitte oturganda bir adam girip durup Peygamberimizga salam berip barıp namaz okup kayra gelip Peygamberimizga uşunday salam aytayın degende sen barıp durup namazыңды okup algın, sen okugan joksuң dedi. Oşonda kayra barıp namaz okup kayra Peygamberimizin yanına gelgende Peygamberimiz namazыңды okup algın, sen namaz okugan joksuң dedi. Kayra üçüncü jolu gelgende daha oşo sözdü aytты. Oşol uçurlarda ya Resulallah seni paygambar kılıp jönötkön Allah Taala'ga kasam, men mından dagı jakşı namaz okuy albayım, sen namazды үйrötçü, emnele kayra kaytalap namaz okutup atasың degende Peygamberimiz uşunday degen. Eger sen namazga turganыңda Allah'nın ululuğun moynuň alıp takbir kılgın, andayın Kur'anыңды okugun, ürüküge barganda ürüküde uşunday jürögüň razı bolgon çoluk darajada uşunday ürüküde turgun, andan keyin kayra kıyamga turganыңda oşo
ошо бир жүрөгүң ыраазы болгончо тургун, сеждени да ошондой өзүнүн абалында кылгын, баардыгын ошондой жүрөгүң тынч болгондой кылгының деп пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям ушундай деп осуят кылган. Азыр кээ бир адамдарды көрүп атабыз, урматтуу бир тууган, кирип туруп 1 мүнөттүн ичинде 4 рекет намазды окуп туруп ушундай шашылган. Башка нерседе шашылсак дагы намаздарыбызды оңдойлу. Ушинтип тоок чокугандай, жатып туруп, мынтип туруп шашып намаз окугандан бир сактанышты Кудайым ар бирибизге насип кылсын. Кээ бир сахабалар, табииндер ушундай намаз окуган, намаздарын ушундай коркуу менен окуган адамдар ушу тарыхта канчалагандар өткөн. Ошолордун эң башында турган пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдагы Айша енебиз ушундай деп пайгамбарыбыздын кабарын бизге жеткирген. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам күндүздөрү көбүнчө дуа менен өткөрөт эле дейт. Түн ичинде бир күнү келди, ушинтип төшөккө жатты, бир аз жатып туруп, "Эй Айша, мага уруксаат берсең, мен Алла Таалага бир ибадат кылбалайын" деди дейт. Ошол учурда Айша енебиз пайгамбарыбыз ушу сагынган учурларыбызда жаныбызга жатканын да каалайт элек. Бирок, "Я Расулаллах, жаныма жатканыңды каалайт элем, бирок эми Алла Таалага ибадат кылсаң, туруп ибадатыңды кыл" дедим, туруп намазын окуду деген. Урматтуу бир туугандар, бир пайгамбарыбыздын кызматчысы Рабиат ибн Кааб деген кызматчысы болгон. Ошол киши ушу түннү күнү пайгамбарыбызды жакшы көрдүм, кызмат кылам, жанынан чыкпайм дейт. Кечинде үйүнөн да кетип калгым келбейт. Пайгамбарыбыз ушунда хужрага кеткенде эшиктин астында жатып калам. Бир кезде пайгамбарыбыздын үндөрү угула баштайт. Субхана Робби, о Кудайым, сен бардык нерседен тазасың. Субхана Робби, Субхана Робби деген үндөрү чыга баштайт. Баягы үндөрдү угуп жатам дагы, бир күндө бир учурларда көздөрүм жабылып уйкуга кетем. Бир учурда кандайдыр бир ойгонуп калып, кулагым менен тыңшасам Субхана Робби, Субхана Робби деп атканын угам дейт. Бир күнү 14 жашта элем дейт. Ушул учурларда пайгамбарыбыздын жанына барганыбызда пайгамбарыбыз жакшы көрөт эле. "Я Рабиа, о Рабиа, сен менден бир нерсе сура, мен сага берейин" деди дейт. Берейин дегенинде мен ойлондум дагы, "Я Расулаллах, мен ойлонуп келейинчи" деп ары бардым дагы. Пайгамбарыбыздан эмне сурасам экен деп өзүм касам иштем. Мен дүнүйө атына эчтеке сурабайм, дүнүйө тууралуу эч нерсе сурабайм, ахиретке байланыштуу гана нерсе сурайм деп өзүм сөз берип туруп жанына келип, "Я Расулаллах, мен сени менен жаннатта бирге болгум келет" дегенде пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам, "О Рабиа, фа'инни ала нафсика би касрати суджуд", сен мага бул иш үчүн, ошо сурап аткан жаннатта мени менен бирге болууну сурап атасың, ошо бирге болушуң үчүн мага көп сежде кылып мага жардам бер деген. Урматтуу бир тууган, бардыгыбыз бул хадисти ойлонуп, пайгамбарыбыз менен бирге болуш үчүн дагы сеждени көп кылалы, көп намаз окуйлу, киргенибизде ар бирибиз ушуну адат кылалы. Кирген учурларда ошо намазга турганды, сүйүнүч келгенде дароо ары бери чуркап, ар кимге звонт этпей, дароо жай намаз жайып 2 рекет шүгүр намаз окуйлу. Кайгы нерсе жашоодо кайгыда жолугат экен, бир кайгылуу бизди капаланткан нерсе боло турган болсо, дароо жай намаз салып намазга туралы. Пайгамбарыбыздын адаты ушундай эле. Абу Талха радыйаллаху анху, улуу сахаба, бир күнү өзүнүн бакчасы бар эле, чоң бакчасында намаз окуп аткан учурларында ошол жерден бир куш учуп чыкканда, Абу Талха радыйаллаху анху ою ошо кушка кетип, кайсы рекетте экенин билбей калган экен, унутуп калат. Ошо намазды эптеп бүтүрүп туруп, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын жанына келип, "Я Расулаллах, ушу мен бакчамда турганда ушундай окуя болду. Ушу бакчамдын себебинен ушу намазымдын канчанчы рекетке келгенин, кажерге келгенин унутуп кайдым. Ушу бакчаны садака кылайынчы" деп садака кылды дейт. Абу Хурайра радыйаллаху анху ушундай деп айткан: "Бир адамдын 60 жыл намаз окуйт, 60 жылдагы намазы кабыл болбойт" дегенде, ал кишиге бул кандай болуп калат? Эмне үчүн анда үмүтсүздүккө түшөбүз да 60 жыл намаз окуп 60 жылы тең кабыл болбойт дегениң эмне дегенде, ал 60 жыл үрүкүсүнө көңүл бурбаган,
secdesini толық кылбаган, кыямында ептеп шашып ушуп турган, каадасында ептеп отырған, Алла Тааладан коркпой окулган намаз бул Алла Тааланын астында кабыл болбойт деген экен. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламды Айша енебиз ушундай дейт: түндөлөрү узун намаздарды окуйт эле, күндүздөрү Алла Тааладан дуа кылат эле. Ошол учурларда мен сурадым: я Расулаллах, о Алланын пайгамбары, сен эмне үчүн уктабайсың? Сен да бир эс албайсыңбы дегенде, пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам уктаган заман, уктаган убакыттар өтүп кетти деп жооп берет эле дейт. Суфияну Саури деген улуу зат өткөн. Ошонун замандаштары, ошо кишинин замандаштары айтат: Суфияну Саурийди намаз окуганын силер көргөнүңөрдө айтат элеңер, бул азыр өлүп калды деп айтат элеңер дейт. Анткени ушундай өлүп калган кишидей болуп туруп денелери кыймылдабай калат эле деген экен. Урубату бин Зубайр радыйаллаху анху табииндерден улуу зат. Ошо киши ушу бутуна бир ушундай киши чыдагыс бир дартка жолуккан экен. Ошол учурда ошо жердеги докторлар, табыптар келип туруп, бул бутун кесип салбасак башка жерине дагы ириңдер чабат деп туруп анан келип өзүнө түшүндүрүшүп, сен бир чөптөрдү айткан экен, ушуларды эметесиң билбей каласың. Азыр биз наркоз берген сыяктуу ошонун өзүнүн заманында да акылыңды алып кое турган, сени акылыңдан чыгарбай турган чөптөрдү беребиз, ошентип бутуңду кесип салабыз деген учурларда жок. Алла Таалага таат, Алла Таалага баш ие турган, Алла Таалага ибадат кыла турган жолдо мен Алла Таалага күнөө кыла турган, бир акылдан ажырата турган бир чөптөрдү чайнабайм. Алла Таалага ибадат кылууда мен арам нерселерди колдонбойм деп макул болбой коюптур. Башка нерсени сунуш кылат экен, ага да макул болбойт. Эң аяк ушундай кылган экен. Ушундай бир күчтүү жигиттерди алып келип сени байлап кармап турсун, ошол учурда кесип салабыз деген жок. Кандай кылабыз? Сени ушу башка жериңе бардык ооруң жугуп, сен дүйнө менен кош айтышып кетесиң дегенде, мен намазга турайын. Намазга туруп туруп ушундай сеждеге барган учурларында кесип салгыла дейт. Баягы намазда туруп туруп ушундай сеждеге барган учурларында бутун ушундай ара менен кескенде эч бир жерде кыңк дебей ушинтип туруп берген экен. Бутун кесип туруп кийин бутун алып келип көрсөткөндө ушундай деген: эй бут, мен сени менен бир да жолу арам жолго барбадым. Сенин үстүңдө туруп канча түндөр уктабай туруп намаз окудум деген учурларында жанындагы инсандар: о дос, сенин бутуң, сенин бир мүчөң сүйүнүп койгон, сенден мурун сен бар электе жаннатты көздөй жөнөдү дешкен экен. Урматтуу бир туугандар, Али радыйаллаху анху ушу намазга келгенде ушинтип денелери титиреп калат эле дейт. Ошондо эмне үчүн титиреп калдың дегенде оозунан ушундай аманат сөздөр чыгат эле. Бул намазды Алла Таала биринчи асмандарга сунуш кылган, асмандар көтөрө албайбыз деп асман баш тарткан, жерге сунуш кылган, жер баш тарткан, тоолорго сунуш кылган, бул аманатты көтөрө албайбыз деп тоолор баш тарткан. Муну инсан баласы моюнга алып алганбыз. Мен ошондой аманатты азыр кылган атам, ошондой аманатты мен аткарган атам деп денелери титиреп калат эле дейт. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам дагы дайыма намазга келгенде артындагы адамдарга эң акыркы намазыңарды окугандай окугула деп эскертет эле. Урматтуу бир тууган, ушул жерлерде ар бирибиз өзүбүздөн сурап көрөлүчү. Бир намазыбызды кейбирибиз 45-ке чыктык, кейбирибиз 50-ге чыктык. Бир 2 рекет намазыбызды ушу акыркы намазым болуп калышы мүмкүн. Ушу мени ушу намазымды бүтөр менен жаным кетип калышы мүмкүн деп окуп көрдүкпү? Акыркы намазын кылып аткан адам кандай окуйт? Акыркы сөзүңдү айтып кал дегенде адам кандай айтат? Эң акыркы десең ушу 1 мүнөттөн кийин мен Алланын астына барам деген адам кандай окуйт? Пайгамбарыбыз ошондой окугула, акыркы намазыңарды окугандай окугула деп насыятын ушундайча түшүнөлү. Намазыбызда эми хушу намазыбызда коркула деп атабыз. Бирок аалымдарыбыз эмне бул коркууну кандай пайда кылабыз дейт. Кейбирөөбүз
Namazды мен да коркуп окуйм дешибиз мүмкүн. Коркуп окугубуз келип аткан чыгар. Бирок кантип ошо коркууну жүрөгүбүзгө алып келебиз, ошону киргизебиз. Муну үчүн дагы аалымдарыбыз ушундай деп насихат кылыптыр. Биринчиси, силер дүнүйөгө болгон кызыгууну, акчага болгон кызыгууну, дүнүйөдө жарышканды, байлыкта сенден ашам, менден ашам, сенден кымбат машина айдайм, сенден бийик үй салам деген дүнүйөгө болгон кызыгууну жүрөктөн азайткыла дейт. Бул дүнүйөнү 10 этаж үйдө жашасаң деле дүнүйөдөн өтөсүң, кепеде жашасаң деле дүнүйөдө өтөсүң. Бул дүнүйөдө жалаң манты жеп жашасаң деле дүнүйөдөн өтөсүң, катканнан жашасаң деле ошо өмүрдү жашайсың. Ошо нерсени эч убакта эсибизден чыгарбайлы. Дүнүйөсү бар адам эле бактылуу деген түшүнүктөрдү акылыбыздан чыгарган учурларда дүнүйөгө болгон сүйүүбүз азаят экен. Андан кийин шахват, адамдар ошо дин жолунда жашообузда күнөөгө баткан күнөөлөрдү азайткыла деген экен. Бир күнү Ахмад ибн Хамбал ушундай улуу затка, улуу имамга келип бирөө айткан экен: "Имам, о имам, мен дайыма толук даарат алам, дайыма эрте жатам" дейт экен. "Эртең менен ошо түн ичинде түнкү намаздарга турайын, эртең мененки баамдатка уктап калбайын дейм, бирок баары бир уктап кала берем" дегенде, "Сенин күнөөлөрүң сени тушап алган" деген экен. "Сен күндүздөрү көп күнөө кыласың, ошо нерсе сени баамдатка тургузбайт" дептир. Урматтуу бир туугандар, биз дайыма намаздарыбызда корколуу дей турган болсок, бардыгыбыз дүнүйө шахваттардан, дүнүйөгө болгон кызыгууну бар азайтып, күнөөлөрдөн алыс болушубуз керек. Бардыгы пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям хадисте баяндагандай, аалымдар ушундай дейт: "Экинчи нерсе, даарат алып атканыңда дааратты жөнүнө ушинтип жуунуп коюу үчүн эмес, колуңду жууп аткан учурда пайгамбарыбыз көрсөткөндөй, кол менен кылган күнөөлөрүм агып түшүп атат" деп. Колдун тырмактарынын астындагы кылган күнөөлөрүм агып түшөт дегенге толук ишенели. Жүзүбүздү жууп атканда жүзүбүз менен карап койгон, жүзүбүз менен бирөөгө өңүбүздү бүркөп койгон, ушу жүзүбүз менен кылган нерселердин бардыгы жуулуп түшүп атат дегендей. Башыбызга мас тартып атканда ошо башым менен ойлонгон, ушу нерселердин бардыгы күнөөлөр агып түшүп атат деген. Кулактарыбызды тартып атканда кулак менен угуп калган жаман сөз, ушак айың, чагымчылдык, башка нерселердин бардыгы агып түшүп атат деп. Бутубуз менен бутту жууп аткан учурларда бутум менен ушу кадам таштап бир күнөөгө барган нерселердин бардыгы бутумдун тырмагынын учунан бери агып түштү деген нерсеге толук ишенгиле дейт. Ошондо силердин даарат алганыңар да ибадатка айланат. Кудай Таала силерди таза кылып күнөөлөрдөн жууп, намазга коркуу менен даярдайт деген экен. Андан кийин дайыма авыратыңарды жаап жүргүлө дейт. Урматтуу бир туугандар, эже карындаштарыбызга дагы кайрыларыбыз, бардыгыбыз аял кишинин авыраты өтө көп жерин авырат кылгандыгы үчүн авыраттарыбызга, жоолуктарыбызга, адептерибизге өтө көңүл буралы. Эми эркек кишинин авыраты эмне десе, ушу киндигинен тизесин жапканга чейин авырат болгон. Аял кишиники болсо билесиздер, жүзү, колу, кадамынан башкасынын бардыгы авырат. Авырат жерлериңерди кандай жапкан болсоңор, андан кийин ички авыратыңарды да жапкыла дептир. Жүрөктүн да авыраты бар. Жүрөктүн авыраты эмне десе, жүрөк менен ойлонуп канчалаган күнөөлөрдү кылабыз. Ошо нерселерге силер тооба кылгыла. Тооба дайыма Алла Таалага жалынып жалбарып, Алла Тааладан кечирим сурап, Кудайым, ушу жүрөгүм менен ойлонуп койдум, Кудайым кечир деп дайыма тообаңарды көп кылгыла. Жүрөктүн авыратын жапкан бул тооба болот деген экен. Урматтуу бир туугандар, бардыгыбыз ошо окуган ибадаттардын эң башы болгон намазыбызды хушуу менен, Алладан коркуу менен окууну Кудай Таала насип кылсын. Азыр канчалаган мисалдар сахабалардын, табииндердин, пайгамбарыбыздын, улуу заттардын намаздарын мисал кылып айттык. Урматтуу бир туугандар, ошолордун жолунда болушту, пайгамбардын жолунан адашпашылыкты, сахабалардын жолу менен жашаганды, табииндерди туурап жашаганды Кудай Таала ар бирибизге насип кылсын. Ар бир үйдө Алла Тааладан коркуп намаз окуй турган үй бүлөлөрдөн ар бирибизди Кудайым ошолордун катарында кошсун. Кудайым жардам берсин. Вассаламу алейкум
ve rahmetullahi ve berekatuhu.